Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн ордолуу Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагында турабыз. Жапалактан өзүңүздөр көрүп турган келишкен, жоон жолпу, жеңил ат Дөөлөттөн сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат чыгат, Дөөлөт маалыматты берет. Лайк басып коюуну унутпаңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун. Дөөлөт, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, Тасбака. Жакшы, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр. Аттын зору келиптир буюрса, красавчиги, сындуусу. Канча жаштагы ат чыгат эми, Дөөлөт? Аттын жашы жазга 5. 5 жашар. 5 жаш жазга. 4төн 5ке өтүп атат. Ооба. Жоон моюн келишкен, кабактары келишкен. Келген ат. Сыны жайында экен аттын. Эми аттын породасы кандай? Породасын айтсаң көрүүчүлөргө. Породасы ушу кыргыз жылкы, ака. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Чаткаяктарына атты байкаңыздар. Көңүлүңүздөргө туура келсе, Дөөлөт менен байланышасыздар, туугандар. Калган маалыматтарды сурайбыз. Улагы, үйрү дегендей, сиздерге керектүү маалыматты алып бергени келдик. Дөөлөт, эми атты токтот, ушундай бир тегеретип тартып коелу көрүүчүлөргө. Ат ушу маалыматына келсек, Айта бер маалыматын эми. Эми маалыматына келсек, бул ат Жалал Абадтын аты. Жалал Абадтын аты. Таза кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Карабайырдын чоңу. Карабайырдын чоңу, баягындай жоон жолпусу. Жоон. Туяктары таза. Таза буюрсачы. Жерин кичине тебелептир, а? Ат мына туяктарынан көрсөтсөңүз, ушу Жалал Абадта иш кылып жүргөн ат экен убагындачы. Мына жерлерде баягы тебеленген жери бар экен, а? Ооба. Аттын бою дагы чоң. Бою канча чыгып калат? Бою ушу 1,70 чыгат боючу. 1,70. Бою 1,70 чыгат. 70ке өлчөп алат адам. 70ке өлчөп Мына алат. көзүнө кичине ак түшүп калган, Дөөлөт. Ушу кичине камчылар да камчы менен кичине тийгизип алыптыр да. Камчы тийгизип алыппы? Ак түшүп калыптыр көзүнө. А так көрүп эме кылат, Көзү а? көрөт бирок мына. Көзү көрөт. Тени башына жооп бересиң. Жооп берем. Кайман атын кандай деп койдуң? Кайман атын ушу Байтору деп койдум. Байтору. Байтору. Ушундай секин бастыра бер, узак жакындан көргөнүбүз бар. Мына көрүңүздөр, атты байкаңыздар, мына басыгына назар салыңыздар, сиздерге жакшы чыгарылыш тартуулайлы деп. Мына кабактарыны, кайрадан мына соруларыны көрүңүздөр, аттын чаткаяктарыны. Ат жакса, байланыша бересиздер. Байторунун баасыны кандай коет? Эми кандай булак? Бул кандай булактарда салынып чабылыптыр эле? Ушу Жалал Абадта көбүнчө эле аламан чабат го. Аламан улак, Аламанда торпок улактарда. иштеп жүргөн ат экен. Иштеп жүргөн ат, Иштеп жүргөн. чабылып жүргөн. Чабылып жүргөн ат. Тарбиясы келген буюрса. Келген ат буюрсачы. Палбаны келсе болду. Болду. Палбаны келсе, ушу кичине жемдеш керек атты ошо. Жемге тойгозуш керек дагы. Жемге тойгозуш керек ат. Сууту келген бу аттын? Келген. Аттын сууту келген. Сууту келип, ушу минилип эле жүрүптүр быйылчы. Куласы болбоптур. Кулгазык болбоптур. Аттын эми нелерин көрсөтөбүз көрүүчүлөргө? Эми бир кой берип коелу, ака. Бир кой берип коелубу? Ооба, ака. Бир жеңилдиктерин көрөлү. Көрөлү, ака. Мына атты көрүңүздөр, Байторуну жеңилдигин көрсөтүп берсе чабандоз, анан баасына сиздер менен чогуу токтолобуз, чогуу угабыз буюрса. Мына жеңилдигини мына кое бергенде кетип атканын көрүңүздөр аттын. Жиону бар. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жаккан болсо, байланыша бересиздер, туугандар. Кайтарып кое берди. Оз элпек экен жаныбар. Болгон менен ат күчтүү ат. Оз элпек экен. Оз элпек өтө күчтүү. Баягы көрүнүштөрү да баягындай сынына чыгып болду го жаныбар. Эми баасы канча коюлат, Дөөлөт? Баасы жакын эле сатыла турган кылып 4500. 4,5 миң доллар. 4,5 миң доллар. Сатыла турган баада. Ооба. Эми номерлериңи айтып өт. 0553. +996 553 менен 90 90 07 05. 07 05 номери менен байланышасыздар. Эфирде Байтору болду. Байторуну колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар, туугандар.